Урматтуу Ашырбек Майданович, урматтуу Чынбай Акынович. Ар кандай маселелер алкагында мен көтөрө турган маселенин алды жаман, арты арман. Өткөндө Маданат министрибиз Түгөлбай Токтогулович ушул жерде туруп айтты эле. Ушул тапта биздин студенттер улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовду унутуп баратканын, ал ким деп сураса куудул деп айтканын айтты эле да. Оомал төкмөл өмүрдүн өкүнүчүн айтканда мен ушул укканым ушак болуп калсын деп катуу кайгырдым эле. Карабашым жеп калайын, ал кайгырганым аздык кылат экен. 3 күн мурун улуу жазуучунун туулган күнү болду. Анын мааракеси Люксембургда, Бельгияда, Орусияда, Туркияда, Казакстанда, Атургай, Азербайжанда белгиленди. Эмнегедир бизде ушул улуу жазуучунун мааракеси белгиленген жок. Бийликтин бир адамы ата бейитке барып, Айтматовдун жаткан жайына барып Куран окуткан жок. Бир дагы иш-чара өткөн жок. ЮНЕСКОнун маалыматы боюнча дүйнөдө эң көп китептер окулган адамдын деңгээлин китепканага түшүрүптүр. Китепканаларды өткөрдү, анан Улуттук илимдер академиясына өттү. Эмне үчүн улуу жазуучуну биз ушунчалык кордодук? Бул эмне деген? Андай болсо биздин өкмөт жазуучунун чыгармаларын маңкуртка жогорку кеңештин депутаттары жоламанга айланып бараткан далил эмеспи? Деги эле бийликтен эч кандай көңүл бурулган жок. Менин колума Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин 2011-жылдын 23-июнда аткан номер 763 токтому чыкты. Мына ушул токтомдо бир топ иш-чаралар өкмөткө тапшырылган экен. Бири дагы бүгүнкү күндө өкмөт тарабынан аткарылбаптыр. Анда жогорку кеңештин токтомун ким токуган? Эмнеге кереги бар эле? Ошондуктан урматтуу Чынбай Акынович, баягы кыргыздын жакшы сөзү бар. Өлгөндөр даңкталмайын, тирүү бакталбайт деп. Biz улуу жазуучуга ушундай мамиле кылсак, бул уят. Бул уят иш. Бул маңкурттук, бул жоламандык. Андыктан протоколдук тапшырма бериңиз. Профилдик комитетте ушул Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин, мына Ахматбек Келдибековдун спикердин колу турат, токтому эмне үчүн аткарылган жок? Ушунун алкагында кайсы иш-чаралар аткарылды? Ошол боюнча профилдик комитетте отчет берсин, ал парламенттин жалпы жыйынына алып чыгарылсын. Рахмат.